дыйкандарыбыздын айыл аймактагы эң негизги багбанчылык менен иш алып барат. Алма өрүк негизги ошо үгүз жерине отургузулган. Быйылкы түшүм абрикостун түшүмү үшүп жүрүп кетип 50%-ин үшүк алып кетти. Бирок ошо 50%-ин үшүк алып кеткенине карабастан абрикостун баасы жакшы болуп кетти биздин дыйкандарыбыз үчүн. Жаңы түшүм башталганы бышып ала баштаганда 80-85 сомдон алынат. Ошондо күнүнө 6 фурадан 1 фура 20 тоннадан батканда 6 фурадан күнүнө кетип атат. Эми азыр мынакей азыркы учурда өзүңөр көрүп атасыңар, абрикос уже үзүлүп бүтүп, дыйкандар негизги түшүмүн өткөзүп бүтүштү. Азыркы учурда абрикостун баасы сортуна жараша кетип атат. 60 сомго, 50 сомдон 60 сомго. Бул эми ошо абрикостун кандай көлөмүнө жараша. Мындан тышкары башка да сорттор бар. Королевский деген сорт бар, шалак деген сорт бар. Шалак деген өрүктүн сорту 90-100 сомго чейин кетип атат. Королевский жаңыдан башталып атат. Былтыркы жылга салыштырмалуу, 2022 жылга салыштырмалуу түшүм кичине азыраак болуп калды. Эми аба ырайынын шартына байланыштуу түшүп жүрүп. Бирок ошентсе дагы баа жакшы болгон үчүн дыйкандарыбызга жакшы болду. Былтыр ушул убакта абрикостун баасы 15 сомго түшүп калган. 30 сом менен башталган. Анан баягы уже массовый пыша баштаганда абрикостун баасы 15 сомго түшүп калган. Салыштырмалуу баа менен кичине дыйкандарыбызды кымбат болду. Азыр мына негизги эле жалпы абрикос үзүлүп бүттү. Мына азыр көрүп атасыңар, бактарда абрикос жок. Негизги башка сортторун ушул четинен баягы буга чейин бышпай, азыр бышып аткан абрикостор акыркыларын уже өткөзүп атат. Азыркы учурда Тосор айылында дагы бир айылдын ичинде bir 5-6 фурадай бар. Булар ошо четинен алып келип элдерибиз өткөзүп заготовка кылып атышат, алармандар.